Ассалам алейкум, урматтуу биздин Талас шаарынын жана Талас областынын жергиликтүү тургундары, кутман күнүңүздөр менен! Бүгүнкү күндө бизде Талас шаарында, тагыраак айтканда, ушул Мира көчөсүн билебиз баардыгыбыз. Панфилова менен ушул Техникумдан кайрылганда, Ленинадан Мира көчөсүнө болжолу 10 метр, 20 метрден кийин ушул Мира көчөсү, 247-үй сайтка чыгып жатат. Бүгүнкү күндө экрандан алыстабаңыздар, мен сиздерге бүгүн толук түрдө тартып бермекчимин. Баасына көңүл буралы. Баасын 38 000 АКШ долларын сурап жатышат. Бул экран аркылуу байланыш телефондору турат, ошол номер аркылуу чалып, баасын сүйлөшүп, келишсеңиздер болот. Участоктун аянты 5,1 сотик экен, тамдын квадратурасы 120 квадрат экен. Бисмиллахи рахмани рахим. Үйгүнүн ичине кирип, толугу менен тартып берели. Үйдүн ичинин баардыгы жакшы ремонт экен, үйдүн ичи таза. Бул жери кухня экен. Кухнядан нары кирген соң бул жакта санузел, бул жерде стиральный машина, Аристон, бүт баардыгы моторчиктердин баардыгы ушул жерде жайгашкан экен. Душ, туалет, толук түрдө бүт баардыгы бар экен үйдүн ичинде. Кыш кызын күн суукта эшикке чыгыштын кажети жок, себеби үйдүн ичинде толук шарттын баардыгы түзүлгөн. Анан кухнядан бул жака түп түз киргенден кийин бул жагы зал десек болот. Ичи кенен эле экен, чоң комната экен, ичинин баары обойлонгон, татынакай люстрасы бар экен. Үйдүн ичинин баары евро ремонт жасалган, жакшы таза тыкан там экен. Айнектердин баардыгы ачылат экен, ар бир бөлмөсүндө айнеги бар экен, болгондо да күнгөй бетте экен. Бул жагына киргенде бул жери ортодо коридор экен. Коридордон сол тарапта ушундай дагы бир зал бар экен. Бунун ичи да аябай кенен экен, толук түрдө ремонт жасалган, чек-чегин жакшынакай чоң зал бар экен. Бул жерде залдан чыккан соң бул жакта дагы бир спальный комната бар экен. Азыр мен сиздерге ичин тартып берейин. Мына бул жак бетте дагы айнеги кенен. Түштөн кийин бул жак беттен да күн тийип, комнатанын ичи жылуу болуп, аябай жакшы жылуу комнаталардын бири экен. Мен сиздерге азыр эшикти тартып берейин, короо жайын баарын тартып бермекчимин, экрандан алыстабаңыздар. Эшигинин алдында летний тапчан бар экен. Летний тапчандан чыккан соң бул жакта короо, сарайдын бүт баардыгы салынып, бүт условиясы менен бар экен. Бул жагына кирип тартып берели. Бул жакта очоккана экен, тайказан, средний, ортончо, чоң казандардын баардыгы орнотулган экен. Бул тарапта топка ушул жерде экен. Үйгө толук түрдө от жакканда отопление ушул жактан кетет экен, плюс электрический топка да бар экен. Эң кызыгы, бул жерде топкада, бул жерде да кухонный гарнитур бар экен. Очокканадан чыккан соң бул жакта баня бар дейт. Ал жактын банясын да көрөлү. Ичин баардыгы пластиковый эшиктер орнотулган экен, ичи баары кафелденген, таза тыкан үй бүлөлүк мончо бар экен бул жерде. Бул мончодон чыккан соң огороддон көрүп атабыз, огороддордун баары тазаланган, баардыгы жакшы акыбалда экен. Бул жерге уй, кой, жылкы кармаганга кенен короо, сарай бар экен жана 200-300 түпкө ылайыкталган бул жерде чөпканасы бар экен. Мына мен силерге тартып берип атам. Чөпканасынын баардыгы дагы круговой жабылган. Кимде кимге жакса, бул үй сөзсүз бөлүшөбүз. Экрандан алыстабаңыздар, сак саламатта калыңыздар.